Ассалому алейкум, урматтуу Мост Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, мекендештер, амансыздарбы? Москвада Шкода Октавия издегендер бар беле? 2017 жылы чыгарылган, автомат коробка, 1.6, перед максималка комплектациясы, чек жеген, пробеги аз Шкода Октавия сатууга коюлду, туугандар. Чек жеген, таза, алдыда желтый ДТПсы бар экен. Эми билесиздер, биякта бир чийип кетсе дагы, ДПС келген болсо, историяга киргизип кое берет. Мына ушул менен ушул жер бар экен желтый. Мына ушундай, туугандар, айландырып сиздерге көргөзөйүн. Эми айландырып көргөзгөндө бир чийилген жери жок экен негизи. Тазалыгын караңыздар. Летний дөңгөлөктөрдө, зимнийлери дагы бар экен. Титан дискалары менен дейт, туугандар. Зимнийлары бар экен. Шкодалардын тартыштары жакшы да. Шкоданын тартыштары жакшы. Мына ички абалдарын көргөзүп коеюн. Азыр пробегин көргөзсөм, караңыздарчы. Пробегти караңыздар, эй. Бул өзүнүн пробеги, туугандар. Баягындай айландырып, майландырып, андай мындай нерсеси жок, кыскасы. Подлокотниги бар экен, мониторлору бар экен эми. Перед максималка. Комфорт, экономду иштеген болот да эми булар. Азыркы учурда ошондой иштейт негизи. Ким Шкода издеген болсо, жакшы мүмкүнчүлүк, таксиге алып мингенге дагы болот. Ээсинен сурайлык эми баасын. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, алхамдулилла, өзүңүз кандайсыз? Баасы канча? Эмне болгон Шкода? Айтып бериң эми, секен. Баасы 1 350 000 деп атабыз, бирок түшүп берем. Эгер таксиде иштейм деген нелер, туугандар болсо, чехолу, бир аз химчисткасы, анан обклейка кылганы түшүп беребиз иншалла. Инвалид знак коюп койгом, өзүм инвалид болгон үчүн, бирок ГАИден алган эмесмин документ. Историясында жок, андай инвалидке эмне алынды же болбосо дополнительный оборудование коюлду деген нерсеси жок. Ошондой. Лицензиясы историясында бар. Ооба, лицензия бар историясында, анан аннулировать этип салынган да. Ал Кыргызстанга алып кетип, ошол жакта минип жүрөм деп аннулировать этип салган. Пробег роднойбу? Пробег. А, пробег родной. Кеңири текшерсеңер болот автотекадан, берки дромдон текшерсеңер да болот, иншалла. Анан баллондору бүт бар жогу, ошону эмнеси болсо кошуп берем, иншалла. Лично для себя минилген машина экен, а мындай караган. Эзилген эмес да, туугандар. Чалып байланышып көрүңүздөр. Агабыздын номерлерин темага коюп койгонмун. Тик экен бирок, чындап. Майы акпайт, андай май жебейт эле, аптаптан жакшы мындай кыйналып көргөн. Жакында да аныктап койгон май. Атайын жууган эмесмин, көрүнсүн депчи. Май агып атабы, акпай атабы. Жакшы. Базарыңызды берсин. Алмаштыруу жолдору жок, а? Нок, же болобу? Алмаштыруу, анан андай нерселер жок. Укуп алмаштыруу жок. Ооба, акча керек. Акча керек, туугандар. Ооба. Чалып байланышыңыздар.